Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан мекендештерим, саламатсыздарбы? Видеого лайк басып, группалар менен бөлүшө кетиңиздер. Биздин Кыргызбай YouTube каналына катталып дагы коюңуздар. Буюрса, Москвадагы мындай мигранттардын жетишкендиктерини чыгарып берүүгө аракет кылабыз. Буга чейин хан самсаны тартканда ушул бул метрого ач, ал метрого ач деген суроолор аябай көп болду эле. Ошол шефтер көрүп, буюрса, мына Рязанский проспектке бешинчи филиалы болуп ачылды. Бүгүн, буюрса, хан самсанын баардык Москвадагы филиалдарын сиздерге көргөзүп берүүгө аракет кылабыз. Эртең анан кулактандыруу. Эртең 24-январь кечки 8ден 10го чейин эхсан болот. Ушул жака жакын жашаган мекендештерим келип, даам сызып кетсеңиздер болот. Мына бата дубаңыздарды берип, Рязанский проспекттин биринчи выходу мына. Выходтан чыгып, элдер чыгып атат го. Оңго ушундай кайрылганда могул жерде М Бургер деп турат, Вукспел деп турат, донер кебаб, ушунун жанында хан самса дагы көрүнүп турат. Буюрса, туугандар, негизи бул Алланын жолунда ушул эхсан берген сайын Аллах Таала бере берет да, мисалы, туурабы? Буюрса, бул ээлери, хан самсанын ээси негизи чындыгында мына айтып айтпай көп эхсандар кылып келет. Мына айтып кое берейин мындагын, буюрса, медресе салып берди, Алланын ыраазы үчүн. Мына караңыздар, берген сайын берет экен да. Ошого, туугандар, кайрымдуулук иштерде эч качан көңүл кош карабайлык. Бир медресе, бир мечит салды, анан айт намаздары, айт күндөрү Кудай кааласа, колдон келишинче бир букаларды союп, эхсандарды кылып келет негизинен. Азыр толук маалыматты сиздерге айтабыз. Эртең, буюрса, 24 күнү 8ден 10го чейин келиңиздер. Негизи эрте күн күндүзгө деле койсо болот да ачасы. Мен айттым, ошол кечки мекендештердин көбү жумуштан чыгат, негизи иштесе 8гече иштесе керек биздикилер деп туруп, атайын кечки койдук. Ушул мекендештер көбүрөөк келсин депчи. Ошо 1000 адам болобу, 2000 адам болобу, баардыгыңыздар келсеңиздер, ушул жерден бата дуба берип, жеп кетесиздер. Жүрүңүздөр, ичкери кирелик. Мына хан самса парковкалар боюнча бир айтып коеюн мен сиздерге. Могу домдун нарагы, парковканы айтып коюш керек баары. Могу здоровый дом турат го, ошонун нарагында бекер парковка бар. Анан могу Рязанский проспекттин аркы өзүндө дагы бекер парковка бар. Анан бул жерде ажаткана дагы бар, аны дагы айтып коеюн. Тамашалуу болсун, мына адам кирип атат го, ошол жерде государственный бекер туалет бар. Ушул жерден кирет экенбиз. Келген болсоңуздар, примерно бир 30 адам, 40 адам бир жерде отуруп, бир убакта чай ичкен мүмкүнчүлүктөр түзүлүптүр. Жүрүңүздөр, ичкери кирелик. Адам көп, адам көп. Кийимдерди ушул жерге илип, колду ушул жерден чайкап, мына бул жактан заказ кыласыздар. Мына бул жерге бир учурда айтылгандай эле 30-40 адам чай ичип кеткенге мүмкүнчүлүктөр баардыгы каралган. Ар дайым ушул хан самса ачылышында мен ичкериге чейин тартып көргөзүп келгенбиз. Бул жерди дагы ичкерки абалдарын көргөзүп берейин анда. Туугандар, мына метронун жанында негизи кичинекей ушундай самсакана ачуу негизинде кыйын. Ошондуктан биз тар жерде тартып атабыз, андыктан айып этпейсиздер. Атайын ушул самсаканада иштегени ушул агаларыбызды Кыргызстандан бери алып келди. Эки повар келди. Ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы аке. Чарчабай келип алдыңызбы? Секин, алхамдулилла, келдик. Каяктын самсасын алып келдиңиз сиз? Оштун самсасын алып келдик. Оштун самсасы келди. Оштун самсасы, хан самса келди, Кудай буюрса. Хан самсандан окшотосуз сиз эми? Хан самсанын атасын жасайбыз иншалла. Канча жылдык стаж бар, ака? 10 жылдык стаж бар иншалла. 10 жылдык стаж бар. 10 жылдык стаж бар. Могу этти жасап атканда камырды жукараак кылып, могу чалпынчак эттерди көп кошпогула. Чалпынчак этти көп кошсоңор, эл кебей коет. Жок, өзү негизи эттин баягы немелерин алып туруп, таза кылып туруп, анан кийин чыгарабыз да. Катуу жерлерин кошо турган болсо, самсынын эти катуу болуп калат. Анан кийин камырды да кылып жайыш керек. Элге мактап, анан кийин буягын буяктай кылып койсо болбой калат. Анан эл келбей коет. Элге мактагандан кийин ошого жараша самса чыгарабыз иншалла. Жеткирип бере аласыңарбы? Эртең ачылышынан өтө көп адамдар келет азыр. Кудай кааласа. Доставкалар, анан кийин эртең Кудай буюрса, иншалла эхсан кылабыз. Аллах үчүн баардык мигранттар келип туруп, самсамыздан жеп туруп, сочный, мощный самсадан жеп, татып кетсе, анан кийин мактайт да алар. Биз бияктан андай мындай дегенче. Силер жетиш келесиздер. Көп кылып эртең келгенде анан патыр-путур болуп могу жерде баягы болуп кетпесин. Жок, жакшы, иншалла жетишебиз, иншалла. Даярдык жакшы эле анан? Жакшы, 3000, 4000 самсага биякта заготовка бар иншалла. Машалла. Ишиңизге ийгилик. Рахмат чоң. Кудай кааласа, колуңуз дарт көрбөсүн. Самсаны негизи жеп көрдүк, аябай даамдуу экен. Сиздер дагы Рахмат. келип жеп, комментарий жазып койсоңуздар болот. Мына. Келип, самсадан жеп кеткиле, иншалла. Экинчи шеф бизде мына, ооба, мына шеф. Иштер жакшыбы? Аллага шүкүр. Тынчсызбы? Аллага шүкүр, жакшы. Канча жылкысыз? 98. 98сиз? Ооба. Канча жылдык стаж бар сизде? Мен өзүм, атам чоң самсчы, ошон үчүн мен эсим тааныганымдан бери ушу самсканда чоңойгонмун да. Мен өзү негизичи ушул акалар, биз өзүбүз сосед, братандар, ушулар менен ушу хан самсада көптөн бери аракет кылып, ушундай жакшы немелерди иштеп, кудайга шүкүр. Примерно бир Аракеттебиз. 20 жылдан бери ушул тармакта экенсиз да. Анда сиз эсиңиз тааныганда болсо, Да, 5 жаштан таанысак, 25те экенсиз азыр, а? Ушундай десем болот, ооба. Кудай буюрса, эми ушул аркылуу эми Чарчабай алал эле. мээнет менен акча табып жүрөбүз, кудайга шүкүр. Каякта болсо дагы адал мээнет менен таап, ошондой кылып жүрөбүз да, иншалла. Ишиңиздерге ийгилик, чарчабаңыздар. Рахмат. Күч кубатты эми силерге берсин. Эми могу элдер келгенде самсаны Кудай кааласа, жеткирип бергиле. Эми биз деле ошо Кыргызстандан ушу мигранттар үчүн ушул жерде жакшы аракет кылып, самса кылып, адал кылып чыгарып, неме кылыш үчүн аракет кылып атабыз. Кудай кааласа, баардыгы ушу келсе, кудай кааласа, ушул жерде өздөрү билет ушул самсаны. Сиз дагы Кашар кышлактан болосузбу? Ооба. Оштун Кашар кыштагы. Кашар кыштактан, ооба. Кара султар барбы дебейсизби? Эми билет да, эми Кашар кыштакта уже полный эле билип калды го адамдар. Кашар кыштактан полный кайсы жерге барсаңыз, самсычный Кашар кыштактан болот да. Ошон үчүн эми кудай кааласа, келе бериңиздер. Кудай кааласа, ушундай даамдуу, сочный, жакшы самсаларды бир кылып чыгарып беребиз, иншалла. Аракеттебиз, ушу мигранттар келип, ушу өзү Кыргызстанда жүргөндөй сезип, ушу самсаларды жесе, биз сүйүнөбүз. Ишиңизге ийгилик, тынч болуңуз. Рахмат. Самса азыр жабылуу алдында турат, мекендештер. Бул тандырдын ичине 200 самса бир убакта батат экен. Аябай чоң тандыр. Самса канча мүнөттө пышат, устака? Самса 10 мүнөт дымдалат, 5 мүнөт, 15 мүнөт, 20 мүнөттө пышат, иншалла. Канча граммдан эми бул самсаларыңыз азыр? Самсанын граммы 210 10 граммдан. Орто эсеп менен бир адам канчасына тоет эми, мисалы, мага окшогон саулат адам? Саулат адам, төрт адам төрт самсаны жесе эми боло берет. Эми бирок экөөгө эле тойдум да. Эми сиздин курсагыңыз менен менин курсагымдын айырмасы бар да, байке. Чоң адам чоң көп жейт. Сизге окшогон арык адамдар азыраак жейт. Ашказанга карап болот да баары эми. Эртеңки точно даярсызбы? Дагы бир жолу айтып коюңузчу. Иншалла, даярбыз. Эхсан дегени бул, иншалла, Аллах Тааланын жолунда мигранттар үчүн эхсан кылабыз. Келип баардыгыңар самсадан жеп, даамын татып, анан кийин баасын берип өзүңөр кетесиңер, иншалла. 24-үндө саат 8ден баштап 11ге чейин. 10го чейин. 10го чейин эхсан кылабыз, самса таратабыз. Келип баардыгыңар жеп кеткиле. Мына караңыздар, мына ушундай болуп самсалардан бышты. Ох, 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 аппетит ачат го бунун жыттары. Бизде самса зор, ишенбесең, жеп көр. Ана, ана. Ошондой. Шер окуп берет окшойсуз. Айткандай эле, ачылганына бир эки күн болбой туруп уже клиенттер кирип баштады. Биягы эми биринчи жолу кириптир, мындай сурап көрөлүк чындыктычы. Как вам понравились самсу? Да, мне очень понравилось. А мне еще понравилось то, что здесь как бы чистота и порядок. Вот. И то, что не в каждом месте, да, как бы можно самсу кушать, вот сидя за столом, как бы это что как бы очень важно. Вот. И понравилось то, что вот сразу видно, что это сами они готовят, то есть не привозная. И тем более зимой сесть так общаться, как бы покушать, это очень удобно. Приятного. Спасибо, благодарю, удачи вам, процветания в бизнесе. Өзүбүздүн ата мекендик өндүрүш суусундуктардын баардыгын табууга болот бул жерде. Мына караңыздарчы, өзүбүздүн эле айылдагы сумкалар, мекендештер, доставкага аябай жакшы кетет, билесиздер. Делвер, Яндекс ошо бизди ойлоп эле негизи чыгарган окшойт мунучу. Айылдарда сайга, адырга тамакты ушу менен салып ташып калдык го, ушу менен жеткирип беришет жылуу эле самсаларды. Бул агабыз ачылгандан бери келип жейт экен да. Мына, кандайсың, анан иштер жакшыбы? Самса жакшы, жүдөйүм зор. Мына Рязанский проспекттен чыкканда, метродон чыккан жойдо экен. Жүдөйүм зор, отуруп ийдиген жойлары бар экен. Служба жакшы, келиңиздер. Гөшү кандай экен? Гөшү Нормальныйбы, сочныйбы? Баарын айтың, баарын айтың, ака. Гөшү халал гөш. Жалган болбосун. Гөшү халал гөш, сочный гөш, ака, зор. Таамы зор, законный. Келиңиздер, земляклер. Mana shu metrodan chiqqan joyda o'tirib yeyishga joyi bor, issiq joy. Законный, kelaveringizlar hammalaringiz. Ишиңизге ийгилик, тынч болуң, ака, аш болсун. Rahmat, salomat bo'ling. Негизи самса сүйүүчүлөр аябай көп. Ошолордун катарында тез кабарды Москвадан тарткан Рустам агам дагы самсаны кууп жүрүп жейт. Мына дамы жакты. Анан ассалам алейкум. Валейкум ассалам, ассалому алейкум, Кыргызбай каналынын көрүүчүлөрү, амансыңарбы? Сиз Волгоградтан эле жеп жүргөнсүз? Бүгүн по пути болуп калып келсем эле, силер тартып атыпсыңар, бир көрөйүн депчи. Ооба, атайын ата мекендик өндүрүштү ичейлик деп чалап куюп алыптыр агам. Чындыгын айтканда, самсалар өтө сонун экен. Кандай? Пай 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 экен, ата кудак айтмакчычы. Бирок сөзү менен жеткизе албайм. Бирок биринчи жолу келдим, бирок самса чындап айтканда мощный экен. Кыргызстандан келди бул самса кыла тургандарчы. Атайын чындык жакты сизге? Чындык жакты, ооба, сонун. Келип туруп бир даам татып кеткен. Мынакей, бешинчи точкасын ачып багабыз. Чарчап олтуруп калды. Самса пышкандан кийин маек куралык дедик элек. Ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум ассалам, жакшы. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Кыйналбай жүрөсүзбү? Жакшы, кудайга. Чарчабай ачып алдыңызбы муну? Бешинчи точканы дагы ачтык, кудайга шүгүр. Берекесин берсин, көз тийбесин, өнүгүп өсө бериңиздер. Негизи биздин мекендештер баардыгы эле метродо жашап калбадыкпы? Негизи оң экен да бул самса, нан жолдон нары бери өткөнчө собойго алып кеткен аябай жакшы экен. Биз мына Рязанскийде дагы биздин мекендештер көп экен, ошого байланыштуу мына метрого жакын жерден место чыкты, ошого мына бешинчи точканы ачтык. Кудай кааласа, дагы мына жакын арада дагы эки точка ачабыз. Бири Кузьминкеде, кудай кааласа. Мына Кузьминкеде дагы биздин мекендештер өтө көп. Өтө көп, ооба. Ошого көп суроолор болуп атат. Ушу көп негизи комментарийни окуганда көп кыргыздар айтат: «Мончо мондой метрого ачкыла, ушунда самса жок», — дейт. Ошого карап, анан местого карап, метрого эми мына метродон чыкканга ыңгайлуу биздин мекендештерге. Негизи эле Хан Самсанын баардык эле филиалдары метрого жакын жерде ачылган да негизи элечи. Буга чейин баардыгын эле мен тартып жүрбөймүнбү? Ошо негизи биздин мекендештер бул мындай алып жолдон мындай собой алып кеткенге ыңгайлуу, самса келет, алып кетет. Ошон үчүн метрого жакын, метро менен көп келип жейт биздин мекендештер. Эртең анан 2024-жылдын 24-январь кечки 8ден 10го чейинки даярдыгыңыз кандай? Ошол боюнча элге маалымат бериңичи өзүңүз. Урматтуу мекендештер, биздин мына эртеге 24-ноябрь и январь саат кечки 8ден 10го чейин Эксанга келип, биздин самсадан жеп, ооз туюп кеткиле. Бул жерде канча штуктан самса берүүгө даярсыз, кудай кааласа? Мындай реалдуу айтың, бир 2000 адамды тейлей аласызбы эртең келсе? Эми колдон келишинче кызмат кылып, элге тейлейбиз, кудай кааласа. Суусундуктар коебуз, борсок сорсок болот, кудай кааласа. Ошондо күтө берейин мен. Борсок болот, кудай кааласа. Борсок, кант пант а гүлдөтүң. Эми мекендештерди чакыртасыз, гүлдөтүш керек могу дасторконду, кудай кааласа. Азыр мен сиздерге мындай ичин ачып көргөзөйүн, кандай экен. Кудай кааласа, мына поварларды атайын мына кашар кыштактан бери алып келипсиз. Эми чоң курманчылык болуп атыптыр да, чоң курманчылык болуп атыптыр. Бисмилла деп мына ачалык. Колду жууганмын, мекендештерим, колум таптаза, ошону айтып коеюн. Мен башында бисмилланы айттым. Мына кечээ бир тартсам, «Бисмилланы айтпадың, о дедиң, бу дедиң» дейт. Эми эл айта берет экен. Эми кайсы бирине маани беришти эле билбей калдым, ачыгын айткандачы. Эми элдин иши ушундай экен да. Эхе, охохохохо, караңыздарчы, мына караңыздар, мына өтө мындай сөлдүү экен. Мен мурдагы партиясынан жедим эле, будан да бир жеп көрөйүн. Албайсызбы, Закеке, өзүңүз дагы бир? Бисмиллахи рахмани рахим. Ох, ачуулардан барбы самсаны, кандай? Ачуулар дагы бар. Бир партияда бир 20-30 штуктан азыр кошуп атабыз. Эми дагы, кудай кааласа, ачууга көп талап көп болсо. Талап көп болсо да кылабыз. Кудай кааласа, ачуу сөзсүз партияда чыгат. Аябай жакшы. Биз сөздү көбөйтпөйлүк дагы, төртүнчү, үчүнчү, экинчи, биринчи филиалдарынан жолугушканча. Анда мына эртең 24-январь 8ден 10го чейин жакшы ихсан болот. Андыктан бул видеого максималдуу лайк басып, комментарий жазып, группалар менен таратып коюңуздар. Хан Самса буюрса Москваны баардык метролорунда ачылат деген жакшы ниеттер бар, иншалла. Кудай кааласа, колдон келишинче ушу жакын баардык метролорго ачышка аракет кылабыз. Анан мына доставка жөнүндө айтып кетейин. Кудай кааласа, доставканы колдон келишинче азыр эки бала ушул жерге доставкага турабыз, кудай кааласа. Кайсы метродо жакын болсо, ошол метрого номерге чалсаңар, биз жеткизип беребиз, кудай кааласа. МКАД ичи бою баардык метролорго? Метрого жеткизип беребиз. Метро Канча штуктан жогору алса? 15 штуктан жогору алса, кудай кааласа, жеткизип беребиз. Чалат, номерди айтат, мынча немеге минуттан айтабыз, ушунда жетет деп. Самсага карап, биздин жакта да чыгышына карап, кудай кааласа, жеткизип беребиз. Эки бала доставкага даярбыз, кудай кааласа. Хан Самсанын төртүнчү филиалы Новокосинонун бешинчи выходдон чыккандан кийин эле 20 метр биякта жайгашкан. Бул жерди ачылышын өзүм келип тартып бергенмин. Бир күн ыксан болду эле. Мына, көргөзүп коелук дагы. Метронун оозунда, аябай ыңгайлуу. Мына, кириңиздерчи. Ичкерки абалы мына ушундай. Бир убакта бир 15 адам келип самса жеп кеткенге мүмкүнчүлүктөр бар. Көрүп аткандай, жарык. Ассалому алейкум, тамагыңыз даамдуу болсун. Самса боюнча жарнама тартып жүрөбүз. Ачык айкын айтып бересиз, даамы кандай экен? Самсанын даамы жакшы, сочный. Ошол сен реклама кылгандан бери биз ушул жерге келип самса жеп турабыз. Сиз ошо ачылышында дагы экөөбүз көрүштүк белек? Көрүштүк окшойт. Ошондон бери келет экенсиз. Жумуштан чыгып, мына коллектив балдар келип, дайым самса жеп турабыз. Жакшы. Сизге дагы жагабы самса? Жагат, өтө ысык да мындай. Свежий чыгат. Свежий чыгат, свежий чыгат. Кылган эмес, мен эми сүйлөп коеюн. Сиз дагы бир эки ооз сүйлөп коюңуз. Кылат деди, анан бул агабыз бойдок экен. Салам алейкум. Жерге талдан болом. Жерге талдан болосуз. Жерге талдан кыргыздардан. Маршруткада иштейм, могу экспрессте, могу жерде. 6 айдан бери жейбиз. Кудайга шүгүр. Биздикилер? Ооба, толтура. Азыр эле бир аз азайып калыптыр, бирокчу. Самса даже жетпей калат го. Күтүп отурабыз очередте. Самса жакшы. Серьезно жакшы да самсасычы. Тамактын жаманы болбойт. Ну, конкретно. Ишиңизге ийгилик. Мына, ооба, өзүбүздүн суусундуктар дейин десем, өзүбүздүн суусундуктар түгөп калыптыр. Ачык эле самсанын баасы 100 рубльден. Бул жерден карындашыбыз өзү тейлейт, могу жерде чайлары бар дегендей. Канчадан канчага иштейсиңер силер? 11, 9дан 11ге чейин. 9дан 11ге чейин иштейсиздер. Доставкалар барбы? Бар. Канча штуктан жогору алса, доставка кылып бересиздер? 10дон жогору бесплатный. 10дон жогору ушул райондорго бесплатный. Бесплатный, ооба. Аябай жакшы. Анда кийинки метродон көрүшөлүк анда. Мынакей Давран агабыз бул метродо негизи көптөн бери эле жашайт экен. Бир ай болуптур негизи ушул Новокосинодо хан самса барлыгы, бир айдан бери кирип жейт экен. Ассалому алейкум, кандайсыз? Ассалому алейкум, жакшы. Иштер жакшыбы? Зор. Чарчап иштеп атасызбы? Самса боюнча реклама тартып жүрөбүз. Өзүңүздүн реальный оюңузду айтып бериң элдерге мына. Somsaga gap bo'lishi mumkin emas. Xuddi o'zimizni O'zbekiston, Qirg'izistondagi вкус. Восточный. O'zimizni vatanda yurgandek mazasi, gap bo'lishi mumkin emas. Men bir oy oldin bildim bu yerda ochilganini. Undan keyin mana do'stlarni olib kelyapman, tavsiya qilyapman. Hali hech kim, mana bu ham довольный o'rtog'im, hamma довольный, xursand. Gap. Мына, бу агабызды алып келиптир атайын. Самса жактыбы негизи? Самса мощный вообще. Жактыбы? Дагы келесиңби? Конечно, дагы келем. Доставкалар дагы бар анан. Ишиңизге ийгилик анда, тынч болуңуздар. Rahmat, salomat bo'linglar, ishlarga omad. Группалар менен таратып коюң видеону. Albatta, albatta. Бардыгы көрүп билсин. Albatta, Novokasino o'zbeklar kelinglar, ey. Anjancha somsa. Mayli, tinch bo'ling. Salomat bo'linglar. Хан Самсанын үчүнчү точкасы Авиамоторныянын биринчи выходунан чыккандан кийин эле килтейип көрүнүп турат. Мына, биринчи выходдон чыгасыздар, бир 20-30 метр басканда эле Бургер Кинг килтейип көрүнүп турат экен. Мунун наркы жан башында, Якториянын жанында 10 машиналык бекер парковка бар. Хан Самсага мындайынан түшүп барасыздар. Жумушка баратып, собой самса алып баратат экен. Мына, тууган, самсалар жагабы негизи? Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ооба, жакшы самса. Канча штук алдыңар? Алты штук алдык. Алты штук. Досуңар экөөңөргө? Негизи чындыгында даамдуубу же ролик эле айтып коюп атасыздарбы? Жок, чындыгында даамдуу. Ушул районда жашайсыздар? Постоянно ушул жерге келип жеп кетебиз. Ишиңе ийгилик, тууганым, чарчабагыла, мейли. Ушундай болуп килтейип Хан Самса деп жазылып турат. Мына, Бургер Кингдин жанында эле. Ошо биз мына бургерде иштейм мен, курьер болуп, анан ушул жака кирип Хан Самсадан жеп турам постоянно обед кылгандачы. Ишеничтүү, адал дең, а? Адал, өзүбүздүн эме, өзүбүздүн кыргыз самса. Ошо. Жагабы сизге? Жагат, даамдуу. Көптөн бери эле бияктан жейсизби? Ооба, постоянно жеп турабыз. Өзүм ошо бургерде иштейм. Бер курьер балдар дагы кирип жеп турат, көп эле. Күндүзү көп болот дең, а? Ооба. Обедтерде. Көп эле жердештер кирип жешет. Жакшы. Ишиңизге ийгилик. Рахмат силерге дагы. Мынакей, бул жерде бир 20 адам бир убакта самса жеп кеткенге болот. Доставкалары ошондой эле барбы? Доставкалары ошондой эле, кудай кааласа, баардык немеге жеткизебиз, иншалла. Бул жерде ушул карындашыбыз сиздерди күтүп алат. Мына, кандайсың, иштер жакшыбы? Жакшы, өзүңүздөр кош келипсиздер. Биздин иш убактыбыз 8ден 10го чейин. Самсыбыз 8де чыгат, ар жарым саатта свежий самсалар чыгып турат. Буюрса, өзүм күтүп алам, келиңиздер. Суусундуктардын бизде түрлөрү бар. Чайлар болсо, чайник, стакан, чайник 50, а стакан 30 рубльдан. Өзүм күтүп алам, кызматтамын. Ишиңе ийгилик! Мына, бул жерде өзүнүн кыргыз суусундуктары. Мына, бул жерлерге отуруп чай ичип кеткенге мүмкүнчүлүктөрү бар, кол жууганга ажатканалар дагы каралган. Жазында кондиционер тынбай иштеп турат. Доставкалары ошондой эле, метрого чейин жеткирип берет. Бул жерде дагы экинчи филиалынан силерге кабар беребиз. Конково метронун 10-выходунан чыгып эле оңго ушундайынан караганыңыздарда «Хан Самса» килтейип ушул жерден көрүнүп турат. Иштөө убактылары эртең мененки 7ден кечки 10го чейин иштейт. Номер, адрестерини кадимкидей эле коюп койдум. Парковкалар боюнча силерге маалымат бере кетсем, могу оң жакта бир 200-300дөй машина батчу парковкалар бар, эптеп кое бересиздер ушул жактарга, баардыгы бекер. Жүрүңүздөр, ушул жерде жеп отурган мекендештерден толук маалымат алып берелик. Ошондой эле бул жерде дагы доставкалары бар. Киргенде бир 25-30 адамга местосы бар ушул жерде. Мына, жеп отургандардан мындай реальный болуштугу үчүн маек алабыз. Бул жерде самсанын баасы 100 рубльдан. Келген болсоңуздар, ушул карындашыбыз өзү күтүп алып тейлейт. Иштер жакшыбы? Жакшы. Доставкалар барбы ошондой эле бул жерде дагы? Ооба. Доставкалар бар. Жылуу чайлар, пияздар, соустар кошулуп берилет. Самса жактуу, тууган, кандай экен? Самса жинди, бомба. Ушул жерде жашайсыңарбы? Ушул жерде жашайм, жакын, постоянно келип жеп турабыз, с собой алып кетебиз. Сиздерге, чагыларым, ассалому алейкум, тамагыңыздар даамдуу болсун. Алейкум ассалам. Кандай, жакшысыңарбы, ден соолуктар? Жакшы, шүгүр. Биз ушул жерде 10 жылдан бери жашайбыз. Ашыгы самса, менимче, ушу мен ушул жер ачылгандан бери жеймин. Кудайга шүгүр, эң сонун. Мен мындай самсаны көрбөдүм, бирокчу даамдуу, таза жасалышы дагы, мындай жегенге дагы ушу мындай жесең приятный да, мындай сонун. Өздөрү жасашат, мына жерде көрүп турабыз го, пиязын кесип, баягы неме, этин кесип дегендейчи. Мен ыраазымын, жакшы, рахмат чоң. Мен постоянно ушу бул жердин самсасын жебесем келбейм да. Ишиңизге ийгилик, тынч болуңуз. Сизге дагы самсасы жагабы? Ооба, мен ушу жездем экөөбүз келип жеп турабыз. Кайсы метродон бери келдиңиздер буяка? Биз азыр метро Белеевадан атайын басып келип жедик да. Мен буга чейин да келчү элем, анан жездем жүр, жүр деп, бири бирибизди дагы алып келдик. Жакшы, жагат, өтө сонун. Беляевада жашаган мекендештер, жаза кетиңиздер, могу шефинеден айталык, Беляевадан ачың, антип буяка келтирбей, жакын болсун. Эми колдон келишинче ар метролорго ачабыз деген ниеттер бар, иншалла. Кудай кааласа, баары метрого ачабыз, иншалла, колдон келишинче. Өнүгүп өсө берсин «Хан Самса» алга. Самсанын алгачкы филиалы, чоң бир базасы деп айтайын, биринчи ушул жерге ачылган. Метро Волгоградский проспекттин биринчи выходунан чыгып оңго кайрылганда эле мына «Техно» деген здание бар эле, «Технону» алып салыптыр. Азыр «Хан Самса Лагман Хаус» деп ушул жерде жазылып турат. Негизи биринчи ачылганда могул жерде кичине эле, а? Бул жерде биринчи ачылганда кыргыздар өзү, в общем, аз эле. Бул жерде адам деле, движение деле аз болчу. Негизи качан ачылды эң биринчи? 2019 ачылган. 2019-жылы ачылган. 2019 ачылган. Ошо эми 2019 ачылганда движение, в общем, аз эле бул жерде, адам, кыргыздар деле аз болчу. Кийин бул жактан салон красоталар ачылып, парикмахерскийлер ачылып, кыргыз Алланын эмеси менен көбөйүп кетти. Эми азыр кыргыздын баардыгы ушул жерде, машалла, жакшы. Бул метродо автосервистер дагы аябай көп, кийим дүкөндөр деп мен аябай көп жолу тарттым, Өзгөндү тарттым, Канат аганын суши пиццасын тарттым. Мына, ичкериден көргөзөлүк анда, жүрүңүз. Ичкери жакты көрсөтөйлү, жүргүлө. Ичкериге киргенде эле мына ушундай бир 30 адам отуруп жегенге мүмкүнчүлүктөрү бар. Бир учурда достор менен, туугандар менен кенен келип самса жеп кетсеңиздер болот. Анан өзгөчөлүгү, негизи көп самсаканаларда ажатканасы жок болот, могу жерде ажатканалар дагы, кол жууганга мүмкүнчүлүктөр дагы баардыгы каралган. Эгер жеке өзүңүз келип калган болсоңуз, моундай столдорго отуруп, кенен эч кимге калгат бербей самсаны жеп кетсеңиздер болот. Бул жер бир эле этаж эмес, экинчи этаж дагы бар. Бул жерге семейный, үй бүлөлүү адамдар келсе, мындай далдараак отуруп жегенге дагы жакшы шарттар каралган. Мына бул агабыз бүгүн ушул хан самсаны көрүп кириптир, бир нече жолу жеп атыптыр. Мына даамын сурайлык. Ассалому алейкум, тамагыңыз даамдуу болсун. Рахмат. Биринчи жолу келдим. Хан Самса деген Волгоградский проспект, метронун жанында экен. Жакшы самса экен, сонун самса экен, соустары, чайлары менен. Азыр бизге да айтты, 20 самса алсаңар, султан чай бекер беребиз деди. Даамдуу, сонун экен, келгиле. Жакты сизге? Аябай. Пиязы башка самсаканаларга салыштырмалуу көппү, азбы, кандай? Мага чоң көрүнүп атат да, анан эттүү, мындай кичине эт дагы сонун. Сөлдүү анан, а? Сөлдүү, кичине сонун экен. Ишиңизге ийгилик, тамагыңыз даамдуу болсун. Рахмат, келгиле, жеп кеткиле самсадан, сонун самса экен. Бул жерге кыргыздар эле эмес, орустар дагы кирип жеп турат экен. Тамак, мына самсанын даамы боюнча мындай сурап көрөлүк. Здрасте, мы ролик снимаем насчет рекламу. Вы не можете этот пару слов сказать? Наш много зрителей смотрит. Вот решил залететь самсу покушать. Я очень ценитель самсы. Вот самса здесь действительно очень качественная, очень вкусная. Вот такая, как и полагается, в тандыре все спеченное. Вот очень хорошие пропорции, соотношение мяса с жиром. Вот всем советую, всем советую. Отведайте, пожалуйста. Вот. И цена тоже довольно-таки приемлемая. Вот. Так что всем советую. Спасибо, приятного. Спасибо, спасибо. Бул агабыз негизи хан самсаны 2 жылдан бери байкап, даамы жагып калып, келип жеп жүрөт экен. Бүгүн дагы учуратып калдык. Ассалому алейкум. Самсанын даамы боюнча ачыгын айтып бересиз. Биз реклама тартып жүрөбүз. Бизди көптөгөн мекендештер бизди көрүп атат азыр. Алейкум салам. Самса жакшы, ар дайым келип жейбиз. Ушу жакшы. Жагат. Жагат. Пиязы Жакшы. көп эмеспи? Жок, бар жогу жакшы. Норма. Норма. Такси иштейсизби өзүңүз? Свежий, ооба. Иш жакшыбы? Жакшы. Таксидегилерге эмне деп сунуштайсыз эми мына? Келип бир жеп көрсүн, а? Биз айтпасак ам келип жейт олар. Аларчы. Негизи жолугуң, келип бир жеп кетиңиздер. Ооба. Стоянкам кеңири берди. Стоянка пролеттан этип беришет го. Ооба. Мекендештер, мына беш филиалын тең сиздерге тартып көргөзүүгө аракет кылдык. Маалымат берүүгө, толук бар жогун көргөзүүгө аракет кылдык. Кимге каяк оң болсо, барып даам татып, мурда кийин ушул жеп жүргөндөр болсо, тамактары, ошол самсанын даамы боюнча, анан тейлөөлөр боюнча өз ойлоруңуздарды жаза кетесиздер. Ошол комментарийга көптөгөн негизи ойлор жазылса керек. Бардык метрого эле ачсын, нары бери депчи. Ооба, кудай кааласа, иншалла, колдон келишинче метролорго жакын жерлерди карап атабыз, ачып атабыз. Азыр беш точка ачылды, дагы кудай кааласа, жакын арада дагы эки точка кошулат. Жакын арада уже даярдалып атат. Жакын арада, кудай кааласа, бир ар айдын ичинде стройка жүрүп атат бирөөсүндө, бирөөсү дагы сүйлөшүп атабыз, иншалла. Өнүгүп өсө берсин. Негизи самсаканалар илгери биздин мекендештер ачкандары аябай аз эле негизи, мындай караганда делечи. Азыр бизди кыргыздар дагы ушул самса тармагына көп өтүп атат, лепешкаларды сатып атат. Метрого оң экен, беш точкасы тең метролорго жакын жерде ачыпсыздар. Элге көпчүлүк биздин мекендештер метро менен жүргөндүгүбүзгө байланыштуу мындай баардыгына ыңгайлуу болуп атыптыр да. Эки точкаңыздан ошондойбу, метрого жакынбы? Метрого жакын. Метродон Ыңгайлуу. Ыңгайлуу. Метродон чыгышына өзү негизи самса метрого жакын болсо, эл баардыгы метро менен өткөн кеткендер, нары бери ишке кеткендер сабой алып кетишет, келип жеп кетишет. Ошон үчүн бул самсакананы метрого жакын ачыш керек экен. Ошого метрого жакын жерлерди карап атабыз, ыңгайлуу жерлерин ачып атабыз. Кудай кааласа, дагы ачабыз. Сиз дагы ишиңизге ийгилик каалай кетебиз, мекендештер. Ийгилик каалай кетиңиздер. Чынында бул деген чоң жетишкендик, чоң бир өнүгүү да, мындай айткандачы. Ар бир метродо ачыла берсин, кыргыз чайканалар ачылсын, башка башкалар ачылсын мисалы. Каналга, ооба, каналга катталып, группалар менен бөлүшө кетиңиздер. Мына Москвада хан самсанын филиалдары күндөн күнгө көбөйүп, өнүгүп өсүп атат. Биз дагы жеп жүрөбүз ар дайым. Жеп жүргөндөр дагы бир жолу айталык, комментарийга өз оюңуздарды жаза кетесиздер. Рахмат. Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен сүйүнөган номерлерин коюп коемун. До конца айдайт, кеңинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан базадан текшерип берет. Альфарттар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге. Сүйүн кирди чыкты деп.